Ассалому алейкум, Универсал KG каналынын катталуучулары! Мына, сиздерге экран астында көрүнүп турган кочкорлор сатылат. Мына, таза кандуу арашан кочкорлор. Могу биринчисинен баштасак, могу биринчисинин возраст, параметрлерин айтып. Жаңы эки тиш сайды. Жаңы эки тиш. Бойчу? Бою 92. 92. Кулак? Кулак 20 чыкты. Эмечи, линия? Максимустун. Максимус тукумунун. Баасы канча? Линия гигант. Гиганттын линиясы, Максимустун. 250 деп атабыз. 250 000 кеми бар дейт, туугандар. А бул андан кийинки? Рогачтын баласы. Рогачтын баласы жана кулак 23 ушул, э? Кулак 23. Машалла. 92 чыкты. Козу тиш, бой 92. Чипированный. Чипированный, плем картасы бар экен да? Бар. Машалла. 8-июлда 1 жаш болот. 8-июнда 1 жаш болот. Июлда. Июль, э? Мынакей, туугандар, бул жерден могуну 250 000 дедиң, э? 250. Мунусу 5000 доллар, э? Кеми бар дедиң, э? Шеройдун баласы, 5000 доллар. Мына, эми эң кымбаты мына Тилек Тыналиев, эне тарабынан Тилек Тыналиевдин коросуна барып такалат экен. Кулагы 23. Бул короодо үч кочкордун ичинен эң кымбаты ушул экен. Мына, красота, кулак, тумшук. Бул козу тиш, июльда 1 жаш болот дейт. Көрүңүздөр, мунун баасы 6000 доллар дейт, соодасы бар дейт. Региондорго салганга уюштуруп бересиң, э? Дарек Сокулук району, Шалта айылы. Мына, караңыздарчы, машалла, кулакты, 23 кулак. Кыскасы, кочкорлор документи менен, чипированный, плем карталары менен экен. Таза элита арашан кочкорлор. Кимде ким ушундай элита кочкор издеп аткандар болсо, мына, эң жакшы мүмкүнчүлүк. Келип, описанияга ээсинин номерин калтырам, экрандан алыстабай туруңуздар. Ушул эле короодо койлор бар экен сатылчу, азыр аларды да көргөзүп беребиз. Мынакей, туугандар, о бурчка тосуп алайлы. Могу кочкордон баштайлы. Бул кайсы линия, бул кочкор? Широкий. Широкий дейт. Канча тиш? 3,5 жаш. 3,5 жаш, бой метр 3, кулак 21. Машалла. Мунун баасы канча? 10 деп атабыз. 10 000 доллар. Кеми барбы? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз дейт, соодасы бар дейт. Машалла, мына, жакшы кочкор экен. Пробник кой көрүлгөн, а? Коюлган, козулары 2000ден сатылып кетти. Козулары 2000 доллардан сатылып кетиптир. Ана эми ушул койлорго келип токтосок, бул жерде жалаң койбу же токтулар да барбы? Токтулары да бар, мына, козу тиш. Могу козу тиш, э, светлый. Бул канча? Иә. Баасы канча? 2000. 2000 доллар. Круг эле сүйлөшөбүз. Круг мынча ушун общий эле айтайлы, канча тиштен канча тишке чейин ушул койлор? Козу тиштен төгөрөккө чейин. Төгөрөккө чейин. Бойлоручу? Бойлору 85тен 90га чейин. 85тен 90го чейин. Аябай жоон, жолпу койлор экен. Койлордун линиялары каяк болуп калат? Ар кандай линия. Ар кандай линиялар бар экен. Дүң баасы канчадан? Круг. Баасы полный алса экиден беребиз. Полный баарын алса, круг алган кишиге, мына, туугандар, арзан, жакшы баа койду, 2000 доллардан. Тандамай болсо, баасы өйдөрөөк болуп калат. Эми ар кимдин шарты ар кандай. Баарын алып бир коро десеңиздер, сонун. Бульдозердин кыздары бар экен. Экөөң бияка жылып кой. Экөөң да сатылат экен деп албасын. Бульдозердин кызы. Могу биринчи турган, э, бульдозердин кызы. Болсо, бул төрт. Бул өзү жалгыз 4000 доллар, э? Могу чекедегичи, могу арыгыраагы козулуу окшойт, э? Ал козусу. Жандуу козусу. Бул канча? 100. Бул 100 000 козусу менен. Канча тиш? Төрт тиш. Могу сизый канча болуп калат? Ак. Акпы? 1,5 болот өзү. 1,5, өзү жалгыз 1,5 козусу менен экен. Ургачы, ак сары козусу бар экен. Мына, көрүңүздөр, аябай боевой койлор экен. Гигант, гигант. Кыскасы, мына, круг алсаңыздар, өзүңүздөргө жакшы, арзан түшөт. Бүтүн бойло бир коро издегендер, бири бирине үйрөнгөн койлор жакшы болот. Мына, кааласаңыздар, кочкору менен кошо алып кетсеңиздер болот. Азыр көп эле токтоп калган болуш керек, э? Мынау козу теш. Мынау. Кочкордун аркасында. Аркасы. Могу башы кочкордун ылдыйында турганы ушул, мына козу тиш токтоптур. Мынанын биринчи кызы. Мына койдун биринчи кызы, э? Тиги экинчи кызы. Козусу чоң болуптур, машалла. Бул токтоптур. Ушул кочкордон токтоптур. Мына козусу менен 1500 дейт. Машалла. Бул могу бурый кой канча болуп калат, мына өзү болсо? Ушулар аябай жоон жолпу койлор. Кыскасы, көрдүңүздөр, туугандар, тандалган, терилген койлор экен, өзүнөн койдукка терген экен, шартка байланыштуу сатылып атат дейт. Ошо. Буну эми кыскасы телефондо соода бүтпөйт, жанынан келсеңиздер, эми баасы келишип эле калсаңар, кааласаңар тандап, кааласаңар круг алып кетсеңиздер, бардык вариант бар экен. Мына койлор чынында аябай чоң койлор экен. Экрандын астына описанияга номер калтырам, чалып байланышсаңыздар болот.